Саламатсыздарбы достор, буюрса бүгүн биз CSS менен кайрылуу CSS менен иштейбиз. Биз мурунку сабакта ушул темаларды өтө алганбыз. Бул жерде биз ар бирине свет берип чыкканбыз дифтерге, ошондой эле ID менен дагы иштегенбиз, класс менен. Биз бүгүн ушул темалардын бирөөсүнө иштейбиз. Мисалы, бүгүн биз могу тема 2 отурмузда, биз азыр бул жакка CSS менен иштей алсак болот экен. Бул жерге келиңиздер, бул жакка жаңы жөн эле div түзүп алайлы. Жаңа бир div түзөбүз. Так, бул жерге div, бул жерге жөн эле кыргыз деп коеюнчу, кыргыз деп коеюн. Бул жакка автоматтык түрдө чыгарып берди. Бул жакка бир класс кое алайлы, бир классыбызды. Класстын алдын лого деп жазып коеюн, чтобы меч болот. Бул эми биз логобузду автоматтык түрдө CSS сөзгө жазып алабыз. Бул жакка сөз түрдө .logo. Эми биз бунун ичине так, биз бул жерде бирөөсү калып калды. Так, бул жерде биз эми логобузга код түзөбүз. Так, ошондой эле биз бул жерге эми мисалы color болуп кое турабыз, автоматтык түрдө. Азыр бул цветибиз уже өзгөрүлүп калды. Эми биз бул жерге color эмес, бул жерге background color деп түзүп беребиз. Так, background color. Background color мисалы чоколад цвети. Автоматтык түрдө background color боло турабыз, мындай өзүнүн бул жактагы background арткы бөлүмү автоматтык түрдө ушундай фонго бөлүнөт экен. Мисалы, силерге дагы бир түшүнүктүүрөөк болушу үчүн, мисалы, параграф бар экен, бул жерде алма дейт, алма эмес, бул жерге биз жаңы класс түзүп коебуз. Мисалы Fio деп коеюнчу. Fio, бул жагы lorem ipsumду кичине көбүрөөк түзүп салабыз бул жерге. Так, бул жерге биз lorem, где-то lorem элик деп коеюнчу. Элик жолу, эликтик сарбет бул жерге. Автоматтык түрдө. Эми биз могул автоматтык түрдө ушунун арткы бөлүмүн биз мындай бир фонго боеп алышыбыз керек. Эми арты менен дагы иштейбиз. Бул жакка жаңы бир тег ачабыз, .fio. Так, Fio болду биздин тегибиз, Fio. Бул жерге өзүнүн атрибутун ачып алабыз бул жагыбызга. Так, бул жагыбызга биз background color, page color. Colorда бир свет коебуз. Мисалы, бул жерге мен да койсок. Автоматтык түрдө бунун арткы бөлүмү, мындайча background colorубуз ушул фонго өзгөрүлүп калды. Өзүбүз кааласак RGB форматында дагы свет берсек болот экен. Ошондой эле мындай кылып сандар менен дагы өзүбүз аркындык менен берип чыксак болот экен. Мисалы, биз мындай фон деп коелу, ушундай фонду жакшы көрөбүз. Эми сохранить этебиз автоматтык түрдө мунун арткы бөлүмү ушундай фонго алып келди. Так, биз мына менен пока что могул жака сактап тура берели. Так, эми биз мына лого менен иштейбиз. Бул жака биз сүрөт чыгарышыбыз керек. Так, биз background color'ыбызды өчүрүп турабыз. Автоматтык түрдө бул жака өчтү. Кыргыздын эми биз бул жака background color'го биз background image деп жазабыз. Так, background автоматтык image фонду чыгып калды. Бул жерге биз URL, андан кийин эки бөлүмчө ачып алабыз бул жагыбызга. Эми биз ушунун ичине бул жердеги биздин папкабыздагы сүрөтүбүздү автоматтык түрдө бул жака коюп алабыз. Так, биздин папкабыздын аты img //тен кийин сүрөттүн теги logo.png. Бул жерге жазабыз logo.png. Эми сохранить этебиз. Эч кандай өзгөрүлгөн жок. Себеби бул жака логотип чыгыш керек болчу эле. Эмне үчүн логотип чыкпады? Логотип чыкпагандын себеби биз бул жерге туура эмес папкабызды указать этип салдык. Себеби эмне үчүн? Бул жака туура эле бар да. AMG'ден бердик. Болгону биз жаткандыгыбызга байланыштуу биз эми ушул CSS'тен сыртка web3ге чыгышыбыз керек. Ал үчүн кандай кылабыз? Сөзсүз түрдө алдына 2 точка коюп алабыз. Бул жерге слэш коебуз. Слэштин бул жагын давайте бир сыйра кайрадан түшүнүп коеюн. 2 точка слэш. Слэшти уже ачканыңыздан кийин уже бизге мына жардам берип атат. Сен папкаң бул жерде CSS дейт. CSS, андан кийин
Жоқ, біз CSS емеспіз, біз адашып алдық. Так, бұл жерге img logo png эми текшерип көрөбүз. Автоматтык түрдө бул жерге логотипибиздин бул жагыга сүрөтүн чыгарып берди. Background колорго болот. Эми биз буну бизде сүрөтүбүз өтө чоң. Ошондой эле бул кайталанып кетти сүрөтүбүз. Ушул сүрөтүбүз кайталанып кетпеш үчүн биз эми бул жерге background bg background position или background repeat деп басып алабыз бул жака. Ошондой эле бул жерге бизге no repeat болуш керек, чтобы кайра кайталабаш керек. Бул сүрөтүбүздү кайталап берет. Буну бир эле жолу кайталайт. Бул жерге көрөбүз, сохранить этебиз. Автомат түрдө буну бир эле жолу чыгарып берди. Ушинтип логотипти ойбосаңдар болот экен. Менин бул логотипим өтө чоң болгондуктан ушундай чоң форматка алып келип койду. Ошондон сиздер өзүңүздөр койсоңуздар болот. Бул жерге биз эки форма өттүк. Биз артына автомат түрдө fill менен дагы матур алдык. Сиздер өзүңүздөр деле тест кылып, же бир башка бир фон менен деле иштеп көрсөңүздөр болот. Бул жерде мен background color, ошондой эле бул жака дагы сүрөттү дагы кошуп койдум бул жака. Автомат түрдө бул жака дагы кошуп койдум background image менен. Ушинтип аткарып, тест кылып көрүңүздөр.